Министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Марипов жана Түркия Республикасынын вице-президенти Фуат Октай соода экономикалык кызматташтык боюнча кыргыз-түрк өкмөттөр аралык комиссиясынын 10-чу кеңешмесинин алкагында түрк бизнесмендери менен консультативдик жолугушууга катышты. Ага 30дан ашуун бизнесмен катышып, анда эки өлкөнүн ишкер чөйрөсү ортосундагы өз ара пайдалуу кызматташтыкты чыңдоо жана Кыргыз Республикасында жаңы биргелешкен инвестициялык долбоорлорду ишке ашыруу маселелери талкууланды. Улукбек Марипов инвесторлар үчүн түзүлүп жаткан шарттар жана өлкөнүн инвестициялык жагымдуулугун арттыруу боюнча чаралар тууралуу айтып берди. Түркия Кыргызстандын негизги соода жана инвестициялык өнөктөшү. Бүгүнкү күндө биздин өлкө Түркия Республикасы менен ар кыл тармактарда мамилелерибизди өнүктүрүү жана бекемдөө үчүн максималдуу күч-аракетти жумшоого даяр деп белгиледи Марипов. Ал маалымдагандай, Кыргыз Республикасынын президенти тарабынан өлкөдөгү жагымдуу инвестициялык климатты түзүүгө багытталган бир катар маанилүү чечимдер кабыл алынган. Атап айтканда 2022 жылга чейин ишкерлик субъектилерин текшерүүгө мораторий узартылган. Антикоррупциялык ишкердик кеңеш түзүлгөн. Мындан тышкары менчикти коргоого алуу жана ишкерлерди инвесторлорду колдоого алуу жөнүндө документ кабыл алынган. Түрк бизнесмендери анын катарында биздин өлкөдө көптөгөн жылдар бою иштеген бизнесмендер инвестициялык кызматташтык боюнча өз идеялары менен бөлүшүп, ошондой эле республикадагы ишкерликти жүргүзүү боюнча актуалдуу маселелерди көтөрүштү. Министрлер кабинетинин башчысы Улукбек Марипов Түрк компанияларын Кыргыз Республикасына өзгөчө энергетика, өнөр жай, айыл чарба, туризм, тоо-кен жана саламаттык сактоо сыяктуу экономиканын артыкчылыктуу тармактарына инвестициялоого чакырды.